Достор, бул видеону баштаардан мурун сиздерден суранып кетейин: лайк басып, анан каналга подписка болуп коюңуздар. Анан жакшы жакшы комментарийлерди күтөм. Бул сайт Хайп проекти деп болот. Бул жерге email жазасыздар, бул жерге пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Андан кийин регистрация болуп алганыңыздардан кийин сиздер VIP 0дө дагы задание аткарып иштесеңиздер болот 0,30 центтен. А VIP 1ди алыш үчүн 9 доллар акча салышыбыз керек. Бизге VIP 1 ачык турат, бирок ошентсе дагы акча салуунун кандай болоорун көрсөтүп коеюн. Бул жерге кирип, бул жерден адрести скопировать этип алып, ушул адреске 9 доллар которосуздар. Акча 5-10 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Түшкөндөн кийин сиздер акча салганыңыздарга жараша VIP тарифи ачылат. Ачылгандан кийин сиздер мынакей беш задание аткарат экенсиздер. Мына бул жерди басасыздар: бир, эки, үч, төрт, беш. Беш задание аткарганыңыздардан кийин сиздерге акчаны чыгарууга уруксат берет. Акчаны чыгараарда мынакей 9 доллар салып, 2,5 доллар иштейт экенсиздер, USDT TRC20га акчасы чыгат. Мына, достор, бул жерге 2,5 доллар деп жазып алдым. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Wallet кошелегинен алып коюп алдым. Анан бул жерге пароль жаздым. Эми подтвердитти басам. Мына, успешно кетти, достор. Азыр мына финансовый деген жерге кирип көрсөк болот. Мынакей, 2,5 доллар чыгарганыбыз турат. Азыр өзүңүздөр көргөндөй, 505 доллар турат. Обновить этебиз. Мынакей, биздин балансыбыз 508 доллар болду дагы, 2,5 доллар 222 сом 17ден 6 мүнөт өткөндө биздин Trust Wallet кошелегибизге келип түштү. Ушул сайттан чыгардым, достор. Чыгарып алгандан кийин мен эми тарифтер боюнча сиздерге тааныштырып кетейин. Биз 9 доллар салып, күнүнө 2,5 иштей турган тарифти алдык. Ал эми экинчи тариф бул 28 доллар турат экен, беш задание аткарат экенсиздер, күнүнө 10 доллар иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки тариф 121 доллар, мында дагы беш задание аткарасыздар, күнүнө 37 доллар иштейсиздер. Андан кийинки тариф 341 доллар, күнүнө 105 доллардан иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 781 доллар, күнүнө 250 доллардан иштейт экенсиздер. Андан кийинки тариф 1341 доллар, беш задание аткарасыздар, күнүнө 450 доллардан иштейсиздер. Биз бул сайтка акча салып иштеп жатабыз, ошон үчүн риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Биз 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 50 центтен иштеп жатабыз. Андан кийинки тариф, ой, тариф дейм да, андан кийин албетте команда түзүп иштегениңиздер да жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровеньден акча түшүп турат: биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 5, үчүнчү уровеньден 2% акча түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай, достор. Риск бар. VIP 0дө деле задание аткарып иштесеңиздер болот. Акча чыгарууда минимальный бул 2,5 доллардан башталат экен. 2,5 долларга жеткизип чыгарып көргөнгө аракет кылыңыздар. Эч кандай убакыт кетпейт. Күндө кирип, 0,30 центтен иштеп чыгарып алганга аракет кылыңыздар. Анан бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ошондой, достор. Бул сайтка акча салып иштегендиктен риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана салып иштесеңиздер болот, көп эмес. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.